Ассалому алейкум, урматтуу Эл кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге Ош областы Кара Суу районуна караштуу Мада айыл аймагынын Учкун мал базарына келип, сиздерге акыркы ушул апрель айынын аяк чениндеги, май айынын башындагы мал базардагы болуп жаткан акыркы бааларды сиздерге билип бермекчибиз. Азыр эми өзүңүздөр билген дайымкыдай эле базардын кире бериш жериндеги майда чүйдө саткан, азык түлүк саткан жерлерде бааларды билип беребиз. Андан кийин сиздерге козу, кочкор, кой, эчки, эрик малдардын бааларын билип беребиз. О, портерлерди караңыздар, тизилет го, тизилет. Шора сатылып атат экен мына жерде. Алмалар, нообаттын алмалары. Алма канчадан болду? Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы, амансызбы? 100 сомго 4 кило, 25тен болуп калат 100 сом. Жакшы, Эл кабардан. Анакей, саадаңыздарды берсин. Бул жерде кымыз. Кандайсыз, жакшысызбы, амансызбы? Кымыздар каяктыкы? Жалпак Таштын. Бул былтыркы да, жаңыбы? Уже чыгыла баштадыбы? Э, мынакей, көрдүңүздөрбү, караңыздар. Жакшы, литри канчадан? 150дөн. Көбүрөөк алса түшүп бересизби? Телефон номерди бир айтып коюңузчу. 706. 706 менен. 38. 38. 69. 14. Эгерде, урматтуу көрүүчүлөр, кымыз ичкиңиздер келсе же заказ кылып, жайлоого чыгып ичем дей турган болсоңуздар же үй бүлөңүздөр менен ичем дей турган болсоңуздар, анда жогорудагы айтылган телефон номерлерге чалып, байланышып кетсеңиздер болот. 150 сомдон экен литри. Жакшы, рахмат, базарыңыз берсин. Мынакей, базар кетти. Бул эмне жемби, эмне? Российский жем. Э, бул кандай жем? Тышкан жем. Э, бул баягы каттаманын күкүмүдөй го, ошого окшош берет. Ар кандай да, 14 компоненти. Канча сомдон сатылып атат? 37. 37 сомдон. Канча курам дедиңиз? 14. 14. 14. Мал жейби экен, раса жесе керек. А телефон номерлерди бир айтып коюңузчу. 221 менен. 221 менен. 827. 827. 908. 907, 900 8. 8. Мына караңыздар, өзгөчө мына ушундай жем экен. Урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сиздер жем издеп жаткан болсоңуздар, жогорудагы айтылган телефон номерлерге чалып, байланышып келе бересиздер. Базарыңыздарды берсин. Көбөлөбү канча? Тонналап таба бере бересиз, тонналап таба бере бересизби? Жакшы, мына Москвадан келиптир, урматтуулар. Жакшы, мына жерде карындарды сатып атат эжебиз. Өпкөлөрү бар экен. Канчадан болуп атат? 70тен. 70тен. Килограммыбы? Карын 70пи же өпкөбү же экөө бирби? Карын деп. Ол Карын. 50 сом. 50 сомдон. Үчтүгү? Тока. Сүттү ичине куюп. Тока. А, тоокобу? Сүт куя турган жерге коюп коелар. Тооко дейсиз. Тоок жеш үчүн. Тока. Кайненеме менструациядан чыгарып берсең, тоогуң касал болот. Жакшы. Тез чоңоет. Овес сүлү дейт, сүлү экен бул. Беде урук экен, 380ден. Кара балтаныкы. Ала Тоо мака урук дейт, 150дөн экен. Эгерде сиздер ошо мака урук издеп жаткан болсоңуздар, баасы 150дөн, 30 сомдон жөн эле мака. Жүгөрүнүн майдаланганы 35тен, тартылганы 26дан, мака өң өзү тартылганы 35тен экен. Буудай 28 сомдон экен. Эл кабар. 28ден экен бул, мына буудай. Караңыздар. Арпа 28, арпашак 30, витамин G1 дейт. Бул баягы чөжөлөргө да, чөжөлөргө. G1 55 сомдон экен. Витамин G2 55 сомдон экен. Жакшы. Туздар бар экен, 12 сомдон. Мына жайлоо сезон башталды. Алыңыздар туздардан, жемдерден камдаңыздар. Базар кызуу. Караңыздар. Ноктолор, жиптер, спорт кийимдери, шаймандары, бүт баардыгы сатыкка коюлуптур. Жакшы, жакшы. Панамалар канчадан болуп атат? Панамалар 100дөн. 100 сомдон. 100 сомдон. Чоңураагы жокпу, баягы моюн күйбөй турган? Чөп сезонунда кие турган барбы? Эми келеби? Эми келет. 100 сомдон экен. Кепкаларчы? Кепкелер 100. 100 сомдон. Кыскасын айтканда, бул жер арзанчылык, урматтуу туугандар. Эгерде сиздер, охо, бул 800 сомдон го. Караңыздар, 800 сомдон распродажа. Тандап ала бересиздер, тандап кие бересиздер. Ким карайт мыякты? Ээси каякта, ээси? Кете берген. 850, 750гө чейин жакшылап сүйлөшө турган болсоңуз. Мыналар 500 сомдон экен, мыналар 600дөн экен. Мына караңыздар, бул жерде кымыз куюп атат. Кымызыңыз канчадан? 800, 200. Жакшы, сиз тартылбайт, кымыз дагы тартылбайт. Болду, жакшы. Мынакей, кымыздар сатылып атат. Кымызыңыз канчадан? 100 сомдон эле. 100. Каяктыкы? Өзгөн. Өзгөндүкү. Жалпакташтан келдиби? Ооба. Литри 100дөн. Ооба, 100 сомдон. Ооба, жакшы, ага. Өзгөндүкү. Өзгөндүкү. Бир телефон номерди айтып коюңузчу. Таап бере бересизби же базарга эле чыктыңызбы? Жок, таап бере беребиз. Телефон номерди бир айтып коюңузчу. 70 менен. 70 менен. 39. 39. 37. 37. 36. 36. Ушул телефон номерлерге чалсаңыздар, литрди, каалаган литриңизди таап берет экен. Доставкасы дагы бар. Ойбой, бул жагы ашкана болуп кетти эми сиздерге, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге. Бул кой базар кызыптыр. Эми токтоңуздар, сиздерге бул жагына өтөлү. Жанагы кийим кече, продукты, азык түлүк саткандар бул жакта калды. Бизден алыстабай туруңуздар, сиздерге эми азык түлүктөрдүн дагы бааларына билип беребиз. Шора ушул жерге дагы келиптир. Мынакей, пияз канчадан болду? Пияз 45. Оо, сабызчы? 38, 32. Картошка канча болуп калды? 40 сом, 40 сомдон картошка. 45 болуп калыптыр, 60ка чыгып кетти эле. Бул жакта ээлери жок экен, булар деле арзан болуш керек. Мына караңыздар, жайма базарда ушуну айтат. Жайып алып сатканды караңыздар. Оптом, оптом аласыздар да жыргайсыздар. Кымыздар чыгыптыр, урматтуулар, майлар чыгыптыр, күрүчтөр, азык түлүктөр. Ала, помидор канчадан? Помидор 100 сом. О, мынакей, караңыздар, помидордун килограммы 100 сом болуп калыптыр. Базарга барсаңыз 200. Ушул жерден продукт алыңыздар. Картошка канчадан? Картошка 30дан. 30дан. Мынакей, каяктыкы? Чоңлай. Чоңулайдыкы. Пияз, чеснокпу, чеснок? Чеснок 5 сомдон. Беш штугу, штугу 5 сомдон. Өтө жакшы. Ушул жерден продукт кылсаңыздар, баракалуу болот, урматтуу туугандар, баракалуу болот. Мына чыбыр чыбыр солдатский кийимдер. Өтүк издеп атасыздарбы? Мынакей, өтүк. А бул жагы берсалар. Мына тапчикелер бар экен. Ого, колкап, о, тизесине кое турган. Ээси көрүнбөйт. Баалары канча экен, ака? Өтүктөр канчадан болуп атат? 4200дөн болуп атат экен. Жакшы, жүрүңүздөр, эми бул жагын дагы көрөлүчү. Охо, кулпунайлар чыгыптыр. Сабыз канчадан болуп атат? 35. 35тен. Эми. Соода кылып атыптыр. Кулпунайлар чыгыптыр. Кулпунай сизге карайбы? Канчадан кулпунай? 100 сомдон. Мына кулпунай местный окшойт. Местныйбы? Аравандыкы. 100 сомдон. 200 сом. Караңыздар, 200 сом, 4 килограмм, 200 сомдон болуп калат ушунда. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, мына караңыздар эми. Мына кымбат, базарда кымбат, бул жакта арзан. Бакырышып атат, баардыгы ушул жерден кылышат да продуктанычы. Кулпунайлар, жашылча, меме жемиштер чекеден көз тойбойт. Күрүчтөргө келдик, урматтуу туугандар. Амансызбы, кандайсыз? Жакшы. Эс жакшыбы? Бул күрүчүңүз кандай күрүч? 130 сомдон, анан кийин. Мыналарчы? Баары мына алаңгалар 130дан. Алаңгалар 130дан. Мына өзгөндүкү канчадан? 140. Мына жемге ылайык, а? 50 сомдон. Жакшы. Өрүктөр сизге карайбы? Компот өрүк канчадан? 80 сомдон экен. Жакшы, мынакей. Мына кандай порошоктор булар? Булар айнан. Канчадан? 180ден. Идиш аяк жууганга да? Жок, бул Кир. Автоматка. Мынакей жидкий стиральный порошок. Жакшы. Бул кандай? Бул самындын сую. Самындын сую канчадан? 150 сомдон. 150 сомдон. Ушу турушу 150бү? Арзан экен, а? Базарыңыз берсин. Рахмат. Мынакей караңыздар. Капусталар, түрттөр, алмалар, бадырың. Мына урматтуу туугандар. Кандайсыз? Жакшысызбы? Амансызбы? Канчадан болуп атат? 180. 180. Канчадан? 300. 300. 40 сом килограмм. 40 сом. Бул өзүбүздүн тарамчы? Капуста. 50 сом. Мына кытайдыкычы? Кытайдыкы деп коёбу? Килограммы 100 сом. Килограммы 100 сомбу? Мына бул 220 көк баклажан. болгар. Болгарский. Болгарский көк болгар 220 дедиңиз, э? Помидорлор канчадан болуп калды? 160тан. 160тан. Чеснок мына, э? Канчадан? 50 сом. 50 сом. Бос ошондо 10 сомдон болуп калат экен, э? Жакшы. Сабыз канчадан? 40 сом. 40 сом. 200 сом. Картошка 200 сом, 5 килограмм, э? Ошондо 30 болуп калат. 35тен болуп калат. Кулпунайларчы? 100 сомдон. Каяктыкы? Аравандык экен, а? Сабыздар? 40 сомдон болуп калат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге базардын бааларын билип бердик. Анда эми сиздерге мал базардын бааларына биле берели, ичине кирип мал жандыктар канчадан сатылып атат биле берели. Лайктан басып, комментарий жазып туруңуздар, урматтуулар. Базардагы бааларды болушунча биле бергенге аракет кылдык. Азык түлүккө болгон бааларды.